Күндүн маанилүү жаңылыктары менен бүгүн программасы студияда мен Тимур Владислав. Саламатсыздарбы? Алгач чыгарылыштын кыскача мазмуну менен таанышып алыңыздар. Кытайлык туристтерди визасыз киргизүүгө уруксат берүү керек деген депутат Махабат Мавлянованын туристтерди тейлеген бизнестери бар экени ачыкталды. Депутат айым эмне ишкерчилик кылат? Журналист Улан Эгизбаевтин жубайы уул төрөдү. Маркум кесиптешибиздин уулунун жарык дүйнөгө келиши коомчулукту кубантты. 13-15 октябрда Бишкек жана Чүй боорунда кар жаашы мүмкүн. Ал эми шаардыктарга жылуулук качан берилет? Бүгүнкү чыгарылышта. Журналист маркум Уланбек Эгизбаевтин келинчеги Сапаргүл Абдинабиева көз жарды. Ал Бишкектеги номер 2 төрөт үйүндө бүгүн саат 15:30 уул төрөдү. Дарыгерлердин айтымында баланын дагы эненин дагы абалы канааттандырарлык. Азаттыктын кабарчысы иликтөөчү журналист Уланбек Эгизбаев өзү быйыл июль айында Ысык Көлдө келинчеги менен эс алып жатканда сууга чөгүп каза болгон. Соттук медициналык экспертиза Эгизбаевди сууга чөккөн деген жыйынтык чыгарган. Улан каза болгондо келинчегинин 6 айлык боюнда алардын болочок наристеси калган. Бүгүн Эгизбаевдин уулунун жарыкка келиши коомчулукта кубаныч тартуулап жаткан кез. Депутат Махабат Мавлянова кытайлык туристтерди тартуунун зарылчылыгы жөнүндө маселени бүгүн парламентте кайрадан көтөрдү. Ал буга чейин айткан сунушунун нукура мааниси интернеттеги социалдык түйүндөрдө бурмаланып жиберилгенин, мунун артында саясий оппоненттери турушу мүмкүн экендигин айтат. Мавлянова кытайлык туристтерди тартуудан дүйнө өлкөлөрү канчалык пайда көрүп жатканы тууралуу эки инфографикалык тасманы көрсөттү. Ошондой эле депутат айым кашыктап чогулткан арнамысын Абирин элге кылган ак кызматын бир күндө тебелеп тепсеп жок кылууга аракет болуп жатканын, аны социалдык тармактарда тепкилеп жатышканын баса белгилеп, жогорку кеңешти колдоого чакырды. Кашыктап чогулткан абиримди, ар намысымды, аброюмду элге кылган эмгек, ак кызматымды жер менен жексен кылып, бир күндө тебелеп жок кылгылары келди. Аларды мен адамдык укугум, үй бүлөм, балдарым, Урук тууган коңшу колуң, куда сөөк эли журтум, кайын журтум бар экенин кызыктырган жок. Моралдык этикалык норманын чегинен ашып, коомубуздун кээ бир катмары моралдык деградация болуп жатканын айгинеледи. Мунун артында саясий оппоненттер турганына да көзүм жетти. Ошондой эле соцсетте адамдын укугун, намысын коргогон чараларды көрбөсөк, менин ордумда ар бир жараан болуп калышы мүмкүн. Себеби биз адамдын укугун сактоону биринчи койгон демократиялык принциптердин жолунда өнүгүүнү тандап алганбыз. Эч нерсе кылбаган адам жөнүндө эл сүйлөбөйт деп коет эмеспи? Демек мен иштеп жаткан экенмин. Менин жеке жашоом жөнүндө да жаман сөздөр айтылды. Туура мен бизнестен бутума турдум. Кээ бир адамдар таттуу уйкуда жатканда мен 3 саат гана уйку көргөн күндөрүм көп болгон. Албетте бул бизнести түптөй жеңилге турган жок. Андан соң мени 285,000 калкы бар Ноокатым ишеним көрсөтүп жогорку кеңешке депутат кылып шайлашты. Кечке жуук 24 КЖ булагы Махабат Мавлянованын ишкерлик менен алектенери тууралуу маалымат жазып чыкты. Сайттагы маалыматта депутат Мавлянованын оюн зоок, көңүл ачуу жаатындагы бизнеси, көбүнчө тыюу салынган кумар оюндар менен байланышкандыгы айтылган. Ал эс алуу жана көңүл ачуу менен алектенген Азиз Жан жоопкерчилиги чектелген коомунун ээси болуп эсептелинет. Депутат айым кумар оюндарын уюштуруучу МЖА Групп жана Мега МБЛ жоопкерчилиги чектелген уюмдарынын ээси экендиги дагы кошумчаланган. Эске салсак, 2015 жылдан тартып Кыргызстанда букмекерлик контораларга тыюу салынган. Ошто дагы Мавлянова аскаалы деп аталган эс алуу жана көңүл ачуу иштерин уюштуруучу компания катталган. Ал мурда мейманкана, казино жана ресторандардын ээси Бозулан Мамазаиров менен бирге үй бүлөлүк ишкерлик жасачу. Мамазаиров менен бирге Азия Gold Building, Urban Design and Project, Алашан Плюс деген компанияларга ээлик кылышчу. Алар ажырашкан соң бул компаниялар жоюлуп кеткен. Депутаттын өмүр баянында ал Жаннат компанияның ээси экендиги дагы жазылган. Азыр аны Азизбек Манасович Мавлянов жетектейт деп жазылат 24 КЖ сайты жазып чыккан маалыматта.
ТЭЦ-теги коррупциялык иштерде мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин тиешеси бардыгын айрым депутаттар айтып чыгышкан. Бирок экс-президентти жоопко тартуу үчүн алгач анын кол тийбестигин алуу маселеси жаралган. Конституцияда мыйзам бардык жарандар үчүн бирдей деп жазылып жатат. Анда эмне үчүн мурдагы президентти түз эле жоопко тартууга болбойт деген суроонун алкагында юристтер баш катырып, акыры депутаттар экс-президент жөнүндөгү мыйзамга өзгөртүү киргизмей болушту. Своей фирменной прической, но в наручниках и в сопровождении тюремщиков. Это первое появление экс-президента Южной Кореи Пак Кын Хе с конца марта. Өнүккөн өлкөлөрдө президент же экс-президенттер кылмыш кылса, күч органдары колун кайрып, жоопкерчиликке тарткан окуяларды көрүп эле жүрөбүз. Ал эми Кыргызстанда болсо, экс-ажону жоопко тартуу түшкө киргиз кыял экендигин бир канча юристтер айтып чыгышкан. Он ни за что не несет ответственности. Он защищен законом до такой степени, до неприличия защищен. Он фактически, мы уподобили его монарху, царю. Жакында эле Конституциялык палата укук коргоочу юрист Нурбек Токтокуновдун арызын жарым жартылай канааттандырып, анда президенттин ишмердигинин кепилдиктери жөнүндө мыйзамдын 12-чи беренеси баш мыйзамга каршы келет деп чечим чыгарышкан. Ал эми президенттин кол тийбестиги жөнүндө маселени өкмөткө жана парламентке иштеп чыгуу үчүн жөнөтүшкөн. Жогорку кеңештин депутаттары Курманкул Зулушов менен Исхак Масалиев экс-президент жөнүндөгү мыйзамга өзгөртүүнү сунушташууда. Кыргыз Республикасынын президенттин ишмердүүлүгүнүн кепилдиктер жөнүндө деген мыйзамда 12-чи беренеси бар экен. Ал жерде экс-президентке татыктуу жаран жоопко тартылбайт деп кыска жазылып калыптыр да. Эгерде конституция боюнча президент жоопко тартыла албайт, депутат тартыла албайт, сотто тартыла албайт. Бирок алардын жол жобосу бар да. Башкы прокурордун сунушу менен жогорку кеңеш макулдук берет. Президентти импичмент кылса болот. Ал эми соттор жоопко тартыш үчүн алардын соттордун кеңешин макулдоо болуш керек да. Кандай оордоштолгон бирок жолу бар да. А экс президентте таптакыр эч кандай эч ким чара колдоно албайт деген жазылып калыптыр да. Ошондуктан биз ушул мыйзамды азыркы конституцияга дал келтириш максаты менен иштеп чыгып сунуш берип атабыз. Депутат Алмамешик Маматов экс-президентти жоопко тартуу маселеси импичмент менен теңдештирилүүсү зарыл деп эсептейт. Болбосо экс-президенттерди саясий мотив менен камоо, саясий өч алуу иштери болуп кетиши мүмкүн дейт ал. Экс-президенттерди ушул президент убагындагы кетирген мындай кылган кылмыштары үчүн жоопко тартуу механизми иштелип чыгыш керек. Анткени бир саясий мотивтерге ылайык жаңы келген бийлик өч алып коюшу мүмкүн болушу, оппозиция бийликке келип калышы мүмкүн, алар мурунку президенттен өч алып койбошу үчүн мындай ойлоп табылган иштер боюнча парламентте генералдык прокурордун сунушу менен комиссия түзүлүп, ал комиссия баарын иликтеп, журналисттердин алдында коомчулукка жар салып, ийне жибине чейин баарын иликтеп, анан ошол депутаттык комиссия өзүнүн корутундусун чыгарыш керек. Же макулдук берүү, же макулдук берүү эмес тууралуу. Ошондон кийин анан генералдык прокурор кылмыш ишин козгойт деген бир процедураларды азыр мыйзам долбоору жазылып чыгып иштелип чыгып атат парламент. Адистердин айтымында конституциялык палатанын кабыл алган чечими да түшүнүксүз. Себеби баш мыйзамда экс-президенттин кол тийбестиги мурдай эле алынып салынган. Бул президенттин кол тийбестиги деген 2003 жылкы конституцияда көрсөтүлгөн ушундай берене бар болчу да. Анан ошол берене жанагы конституциялык палата текшерген мыйзамга толугу менен көчкөн экс-президенттин кол тийбестиги депчи. Андан бери конституция мына бир эмес бир далай жолу өзгөрдү. 2007 жылы эле алынып калган ал берене кол тийбестиги тууралуу. Демек азыркы негизги мыйзамдагы экс-президенттин кол тийбестиги тууралуу берене жок болгондон кийин конституциялык палата кандайча чечим кабыл алды, мен үчүн түшүнүксүз да. Булар баягы өздөрү эле баягы өздөрүнүн ой жүгүртүүсүнөн эле чыккан чечим болуп калды да. Кол тийбестик деген бул эгерде кандайдыр бир кызмат адамына берилип аткан болсо, ал сөзсүз түрдө конституцияда көрсөтүлүш керек. Азыр конституцияны алып көрсөңөр, ал жерде президенттин кол тийбестиги, депутаттардын кол тийбестиги, соттордун кол тийбестиги бар. Түздөн түз көрсөтүлгөн. Конституцияда көрсөтүлөт. Эгерде көрсөтүлбөсө, анда кол тийбестик болбош керек да.
Экс-президенттерді жоопко тартуу маселеси мурдагы бийликтин тушундагы коррупциялык иштер ашкере болгон соң айтылып жатат. Андыктан айрым депутаттар мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин кол тийбестигин алууну ачык айтып чыгышкан. Баш мыйзанда болсо бардык жаран бирдей укукка ээ деп көрсөтүлгөн. Дал ушундай беренеге таянып мурдагы президентти жоопко тартууга толук негиз бар деп эсептейт депутат Исхак Масалиев. Şimdi ben gün prokuror, başka prokuror olsam ben ertemeyle iş kılgatıyorum da. Benim için cet işte öyle. Ben korku organlarına istekendim, milisede istekendim, kılmış istekendim, düşünüyorum. Özüm düşünüyorum boyunca, benim için cet işe. Kılgının cesaret hareketlerinde kılmıştım belgileri var. Allah'ım bir cevap gerçekten bu sotkana çeçet. Bırak iş hareketlerini karap durup, bağ bergenge prokuratorun tolu gali mümkünçülüğü var. Bırak sayesi erkek etmedim. Президенттин ишмердигинин кепилдиги жөнүндө мыйзам жакын арада тармактык комитеттин кароосуна түшөрү айтылып жатат. Бул мыйзам парламенттин 3 окуусунан өтүп, президент кол койгончо көп убакыт өтөрү белгилүү. Кыргызстандын Казакстандагы атайын жана толук ыйгарым укуктуу элчиси болуп Жээнбек Кулубаев дайындалды. Тийиштүү жарлыкка президент Сооронбай Жээнбеков кол койгонун өлкө башчысынын маалымат кызматы билдирди. 2 октябрда Жогорку Кеңештин эл аралык иштер, коргонуу жана коопсуздук боюнча комитети Тышкы иштер министрлиги сунуш кылган Кулубаевдин талапкерлигин жактырган. Кулубаев 1963 жылы Ысык Көл облусунун Чырпыкты айылында туулган. Ал буга чейин Кыргызстандын Малайзиядагы жана Кытайдагы элчилигин жетектеп жүргөн. Акыркы кезде ал Тышкы иштер министрлигинде Азия жана Африка боюнча департаментин жетектеп иштеп жаткан. Ал эми Кыргызстандын Казакстандагы элчиси 2 жылдан бери дайындал элек болчу. Акыркы жолу 2016 жылы Эсенгул Өмүралиев элчиликти тапшырып берген соң кыргыз бийлиги бул өлкөгө элчи дайындабай келген. Казакстандын айыл чарба министрлиги Кыргызстандын казак тараптан тоок этин ташып келүүгө убактылуу чектөө киргизгенин мыйзамсыз деп баалады. Бул тууралуу министрликтин сайтында жазылды. Казак тараптын жүйөсүндө Алматы облусунда акыркы 10 жылда куш тумоосу катталган эмес. Ал эми Ньюкасл аттуу уланга байланыштуу түндүк Казакстан облусунун Айыр Таур районундагы карантин ушул жылдын 19 сентябрында алынып салынган. Ошол себептүү Казакстандын айыл чарба министрлиги Кыргызстандын казак Кыргызстандан тоок этин ташып келүүгө тыюу салышын укуктук жактан туура эмес деп эсептейт. Белгилей кетсек, 9 октябрдан тарта Кыргызстандын ветеринардык жана санитардык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциясы Казакстандан тоок этин ташып келүүгө убактылуу чектөө киргизди. Аталган орган коңшу өлкөнүн Казакстан менен чектеш аймактарында куш тумоосу боюнча маалыматтан улам ушундай чечим кабыл алынгандыгын белгилейт. Өкмөткө караштуу айлана чөйрөнү коргоо жана Токой чарба мамлекеттик агенттиги менен Ички иштер министрлиги Илбиристин териси менен сүрөткө түшкөн адамды издеп жатат. Аталган эки мекеме коомчулуктан ал адамды табууга жардамдашууну суранууда. Билдирүүдө айтылгандай, сүрөт алардын WhatsApp номуруна келип түшкөн. Эгер адамдын аты жөнү аныкталса, ага мыйзамдык негизде чара көрүлөт. Өкмөттүн токтомуна ылайык, 2017 жылдан бери Илбиристи мыйзамсыз кармагандарга 1,5 миллион сом айыппул салынат. Кылмыш жаза кодексинин 278-биренесинде каралгандай жандыкты туткандар же аткандар 2 жылга чейин жата кабакка, 2 жылдан 5 жылга чейин эркинен ажыратылышы мүмкүн. Ошто аткезчилик жол менен алынып келе жаткан тоок эти кармалды. Бул тууралуу экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү мамлекеттик кызматынан кабарлашты. Маалыматка ылайык, Ош Ноокат жолунда Ноокат салмак габариттик постунун алдында DAF үлгүсүндөгү жүк ташуучу унаа текшерүүгө алынган. Унааны текшерүүгө алганда салмагы 17 тонна болгон тоок эти табылган. Унаанын айдоочусунун жанында тоок этине байланыштуу эч кандай документтер болгон эмес. Кармалган товардын баасы болжол менен 2,210,000 сомду түзөт деп билдирди маалымат кызматы. Аталган факт боюнча кылмыш иши козголуп, учурда тергөө иши башталды. Бүгүн Бурлайдын өлүмү боюнча сот болуп, анда жабыркаган тарап сурак берип бүттү. Кийинки отурумда окуяга күбө болгон милиция кызматкерлери суракка алынат. Бул тууралуу Азаттыкка маркумдун жакындарынын адвокаты Рамазанова билдирди. Анын айтымында сот 17 октябрда уланат. Иш Бишкектин Свердлов райондук сотунда каралып жатат. Өткөн жараянда материалдык чыгымдарды калыбына келтириш үчүн соттолуучуларга 2,000,000 сомдук доо коюлуп жатканы айтылган. Бурлайдын өлүмүнө айыптуу катары аны алага чыккан
Марсбек Бөдөшов жана анын досу Ахмат Сейетов соттолуп жатышат. Бөдөшов бурлайды ала качканын мойнуна алганы менен аны өлтүрбөгөндүгүн айтууда. Эске салсак, 20 жашар Бурлай Турдаалы кызы быйыл 27 майда Жайыл райондук ички иштер бөлүмүндө киши колдуу болуп каза тапкан. Чүй облустук ички иштер башкармалыгы аны ала качып бараткан жигит кармалгандан кийин милиция бөлүмүндө кызды бычактап өзүнө кол салгандыгын билдирген. Фактыга байланыштуу 23 милиция кызматкери тартиптик жазага тартылып 13'ü işten boşaltılgan. Жайыл райондук прокуратурасы милиция кызматкерлерине карата кылмыш ишин козгогон. Милиция кызматкерлерине карата козголгон кылмыш иши дагы Жайыл райондук сотунан облустук сотко өткөрүлүп берилген. Маданият, маалымат жана туризм министри Султан Жумагуловтун сөөгү бүгүн Аларча көрүстөнүндө жерге берилди. Маркум менен коштошуу зыйнаты Токтоболот Абдумамунов атындагы Кыргыз улуттук драма театрында өттү. Ага премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев катышып сөз сүйлөдү. Ошондой эле тажияга маркумдун жакындары, белгилүү коомдук ишмерлер, саясатчылар, журналисттер келишти. Айта кетсек, Султан Жумагулов 8 октябрь күнү 59 жашында оорудан улам көз жумду. Ал акыркы акта онкологиялык дарттан жабыркап жүргөн. Жумагулов бир нече республикалык басылмаларда, кийин BBC'де, Азаттыкта, ЛТРде, КТРКда жетекчилик кызматтарда эмгектенген. Ал журналист, медиа эксперт, жазуучу катары таанымал болчу. Былтырдан бери министрлик кызматты аркалап келе жаткан. Он үчүнчү, 15 октябрь күндөрү туруксуз аба ырайы күтүлүп, жаан жаап, кар кайланышы мүмкүн. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Маалымат кылайык, 14 октябрда Чүй, Талас өрөөндөрүндө жаан кар кайланып, тоо этектеринде жана тоолуу райондордо кар жаашы күтүлөт. Туруксуз аба ырайы транспорттун каттамына тоскоолдуктарды жаратып, электр энергиясын үзгүлтүккө учуратышы ыктымал деп айтылат маалыматта. Ал эми суук түшүшүнө байланыштуу шаардыктар жылуулук качан бер лерин күтүп жатышат. Мэриядан билдиришкендей, эгер 5 күн катары менен сырттагы абанын температурасы плюс 8 градустан жогорулабай койсо, шаардыктардын үйлөрүнө жылуулук берилет. Буга чейин энергетиктер жылуулукту буйрук болоору менен берүүгө даяр экендигин айтышкан. Казакстандын борбору Астана калаасынын 20 жылдыгына карата 4 өлкөнүн төкмө акындарынын катышуусунда эл аралык айтыш өтөт. Бул тууралысында Спутник Казакстан агенттиги жазып чыкты. Акындардын айтышы жыр аркауы Астана деп аталып, байге фонду 15 миллион тенгени, биздин акча менен 2,8 миллион сомду түзөт. Баш байгеге 5 миллион тенге же болбосо 932 миң сом коюлган. Аны кош байге алган 2 киши бөлүп алат. Айтыш Астананын концерттик залында 20 октябрь күнү өтөт. Анда казак, кыргыз, кытай, монгол акындары атсалышмакчы. Азырынча катышуучулардын саны белгисиз деп айтылат маалыматта. Ушуну менен бүгүнкү чыгарылышыбыз соңуна чыгат. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча, сак саламатта туруңуздар.